Саламатсыздарбы урматтуу мугалимдер, сиздер менден календарларга же болбосо дагы кандайдыр бир сүрөттөргө үстүнө дагы бир сүрөттү кантип коет деп сурапсыздар. Аны мен көрсөтүп берейин. Эң алгач эле Play Market'ten PicsArt программасын көчүрүп алабыз. Ушундай PicsArt деп жазсаңыздар чыгат. Дал ушундай экөө болуп чыгып калса, сиздер мына астындагысыны тандайсыздар. Дал ушундай эмблемасы бар да. Ичине кирип бул жерден установка дегенди басасыздар. Азыр загрузка болгонго чейин мен экранды пауза кылып. Мына биздин приложениябыз көчтү. Эми открыть баскычын басабыз. Открытты басканда бизге ошол катталууну сурайт. Биз Google аркылуу катталабыз деп ушуну басабыз. Бул жерден поштаңыздар чыгат. Сиздер өзүңүздөрдүн бир поштаңыздарды тандап белгилейсиздер. Бул программа интернет менен иштейт. Ылдам же жай иштеши интернеттен көз каранды. Ушундайлар чыкканда сиздер мына X'ти басып коесуздар. Анан бул жерден баарын мындай кылып өзүңүздөргө керегин тандап аласыздар. Же болбосо буну басып өтүп кетсеңиздер деле болот. Эми караңыздар. Дал ушундай жерлер ачылат. Мен мурда ушундай сүрөт берсем, бул жерде мына кошуу белгисине басып аласыздар. Эң астында турганды. Сиздерден ушундай доступту сурайт. Сиздер мына биринчиде турганды басып, анан бул жерден ошол коюшуңуздар керек болгон календарды тандайсыздар. Менде календар жок болгон үчүн ушул өзүмдө бар календарды коюп турайын. Сиздерге ошол сүрөттү кантип коюшту көрсөтүп берсем болду деп ойлоймун. Календарыңыздарды тандап аласыздар. Ушундай болуп календар чыкты. Эми бул календарга дагы бир сүрөт алып келип коюш үчүн мына эң астаңкы менюлар катарына мындай жылдырасыздар. Жылдырсаңыздар добавить фото деген чыгат. Эми бул жерден мына эң жогоруда турган недавнияны басып, галерея дегенди тандайсыздар. Дагы галереяңыздарга кирет. Өзүңүздөргө керек болгон бир сүрөттү тандап коесуздар. Мисалы үчүн мен мына сүрөттү тандадым. Бул жерден добавить дегенди басабыз. Мына сүрөтүбүз келди. Эми айлана форманы, жүрөк, жылдыз же ар кандай өзүңүздөргө калгандай форманы берсе болот. Бул жерде мына катарды мындай кылып жылдырасыздар. Анан форма деген чыгат. Ушул форманы тандасаңыздар. Ушул форманы тандайсыздар. Менин телефон бир аз катыда. Форманы тандап мына кааласаңыздар 3 бурчтук мындай өзүңүздөргө керек объектке чейин жылдырып, анан созуп койсоңуздар болот. Кааласаңыздар жүрөктү тандасаңыздар болот. Мыналарды назад кылып артка кайтып алабыз. Өзүңүздөргө жаккан бир форманы тандайсыздар. Сиздер барыңыздар айлана түрүндөгүнү коюп бер депсиздер. Мына ушул айлананы тандадым мен. Эгер дагы керек эмес болсо артка кайтып туруп башкаларын алсаңыздар болот. Мына өзүңүздөргө керек болгон өлчөмдү тандадыңыздар. Эгер чоңойтобун десеңиз бул жерден чозуп чоңойтсоңуздар болот. Кааласаңыздар мындай кылып кичинертип экранды жылдыруу менен. Эми коюлду. Коюлгандан кийин сиздерде мына жогору жакта, эң жогору жагында жогоп мындай птичка болот, ошону басасыздар. Ак түстө мындай чыкты го, ошондой птичка. Эми календарыңыздардын каалагандай бөлүгүнө ушул сүрөттү чоңойтуп, кичирейтип, чоңойтуп, кичирейтип коюп алсаңыздар болот. Мынакей, эми сиздер сураган календар менде жок, бирок мен ушул өзүмдө бар календарга коюп көрсөттүм. Дагы суроолоруңуздар болсо мага жазсаңыздар болот. Эми кантип сактап аласыздар? Мына жерден эле астыны караган стрелканы басасыздар, же болбосо муну басып, мына астыны караган стрелканы басып, азыр менин телефонум катыды. Мына жерде галерея деген турат, ушуну бир басып койсоңуздар, сиздердин галереяңыздарга түшөт. Мына, андан кийин мына жерде басып коесуздар.
болду. Эми галереядан сакталдыбы сакталбадыбы текшерип көрөбүз. Мына галереяга кирдик. Мына жанагы биз сактаган кыздын сүрөтү, ошо календарга сүрөт койгонубуз.